Мен үчүн өлкөбүздүн бүтүндүгү, элибиздин биримдиги, коомубуздун тымагы бардык кызматтордон бийик. Мен үчүн ар бир жараңыздын ден соолугу, ар бир мекендешинин өмүрү бардан кымбат. Өлкөбүздүн өлкөбүздө тынчтыкты сактап калуу, элди бөлүп жарбоо максатында президент кызматтан кетүү чечимин кабыл алдым. Учурдагы коомдук саясий кырдаалды эске алып, жана Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин 6-чы чакырылышынын ыйгарым укуктарын юридикалык жактан аяктоо алдында тургандыгына байланыштуу Кыргыз Республикасынын президентинин милдетин аткаруу укугунан баш тартам. Болгон мамилебиз бир кыйла жакшырды. Өлкөбүздү, элибизди мындан ары мага жүктөлгөн милдеттерди толук аткарууга бардык күч аракетимди ички жана тышкы саясаттарда мурда кандай келатса ошондой улантууга бардык күч аракетимди жумшаймын.